Орусиянын жарнамалык сайттарында Кыргызстандын жарандыгын алып берем деген жарыялар көбөйдү. Бул маселени Жогорку Кеңештин депутаттары да көтөрүп, күч органдарын жагдайды көзөмөлгө алууга чакырды. Мурдараак орусиялыктар кыргыз паспортун жапырт алган учур ачыкка чыккан. Кабарчыбыз Токтосун Шамбетов кыргыз жарандыгын алып берем деген жарнамалар менен байланышып, иштин чоо жайын териштирди. Ну, примерно стоимость сколько будет, ну, примерно? Ну, примерно 12 тысяч долларов. Бул Орусиядагы ушул жарнамаларды жайгаштырган сайттардын бири, Авито.ru деп аталат. А мында ушул кыргыз жарандыгын алып берем деген жарыялардын көптүгүн көрүп жатасыздар. А биз азыр алардын бир нечесине чалып, алардын шарттары, мыйзамдуулугу, баасы жөнүндө кызыктык. Алардын бир нечеси менен сүйлөшкөнүбүздө ушул кыргыз жарандыгын алгысы келген, каалаган орус жарандары көбөйгөнүн айтып беришти. Бул сайтта Кыргызстан жарандыгын 120 000 рубльден 600 000 рубльга чейин алып берүү жөнүндө жарнама жайнайт. Мындай жарыяларга кардар катар байланышкан учурда Кыргызстан жарандыгын алуу 5-6 ай убакыт аларын жана мыйзамдуу экенин дароо айтышат. Кыргызстан жарандыгын алып берем дегендердин бири аты жөнүн жашыруун калтуу шарты менен бул кызмат көрсөтүү жөнүндө кенен айтып берди. Мыйзамда жылчыкча бар экен. Советтер Союзунун жарандары, тактап айтканда Союз тарагынга чейин жашагандар Кыргызстанда дагы жеңилдик менен жарандык ала алышат. Мен билгенден 1991 жылы октябрга чейин төрөлгөндөр алса болот. Ошол эле учурда сиз Орусиянын жарандыгын дагы сактап каласыз. Орусия эки жарандуулукту кабыл алат. Албетте, кепилдик беребиз. Кыргызстандагы ички иштер министрлигинде паспорт столдо байланыштарыбыз бар. Конечно, есть связь. Иначе это никак бы мы не делали. Атын жашырган кызматкер соңку учурда кыргыз жарандыгын алууну каалаган орусиялыктар көбөйгөндүктөн мындай кызмат көрсөтүүнүн баасы өсүп кеткен. Анын ичинде паспорт алууга документ чогултуу, тийиштүү органдарга арыз таштоо сыяктуу кызматтар кирет. Ал кыргыз жарандыгын алгысы келгендерге Бишкектен тосуп алып, коштоп жүрүүчүлөр бар экенин айтууда. Очень много, конечно. Алгысы келгендер абдан көп. Кыргызстан азыр кыска мөөнөттө жарандык алууга ыңгайлуу өлкө. Кыргызстан жаман өлкө эмес. Орус тилдүү, санкцияларга кабылган жок. Кыргыз паспорту менен Европага, АКШ сыяктуу каалаган жерге барсаң болот. Азыр орус паспорту менен чет өлкөдө кыйын болуп калды. Мисалы, Түркияда орус паспорту менен узак мөөнөткө убактылуу жашоого уруксат бербейт. Банк эсептерин ачуу кыйын болуп жатат. Россиянам сейчас отказывают виды на жительство. Кыргыз Республикасынын жарандыгы жөнүндөгү мыйзамдан тышкары 1990 жылы кол коюлган Беларусьтун, Казакстандын, Кыргызстандын жана Орусиянын ортосундагы жарандык алуунун жөнөкөйлөтүлгөн тартиби жөнүндө макулдашуу бар. Ага ылайык, Эсир Ыдыраган 1991 жылга чейин туулган жогорудагы үч өлкөнүн жарандары Кыргызстандын жарандыгын жөнөкөйлөтүлгөн шарт менен ала алат. 2022 жылы президент Садыр Жапаровдун 24 жарлыгы менен 6316 адам кыргыз жарандыгын алып, 646 чыгып кеткен. Аталган төрт тараптуу макулдашууга 24 жарлыктын 5-өндө гана шилтеме берилген жана аларда Орусиядан жер которуп келгендердин ысымдары басымдуулук кылат. Анткени менен Жогорку Кеңештин депутаты Гүлак Кожокулова 18 майдагы жыйында мындай көрүнүштү кескин сындады. Это какой-то нонсенс. Бул нонсенс. Демек Кыргызстандын жарандыгы сатылып калыптыр да, биздин атайын кызмат кайда? Санариптик өнүктүрүү министрлиги эмне менен алектенип жатат? Биздин паспорттор ар кайсы жерде сатылгандыктан дайым ызычуу болот. Эми коммерциялык максатта сатыла баштаптыр. Почему эти вопросы не отслеживаются? Санарип өнүктүрүү министрлиги бул жарнамаларга байланыштуу комментарий берип, мындай маалыматтарга алданбоого чакырды. Кыргызстан жарандыгын кабыл алуу же чыгаруу иши менен министрликтин калкты жана жарандык абалдын актыларын каттоо департаменти алектенерин билдирди. Мыйзам боюнча 18 жашка чыккан чет өлкөлүк жана жарандыгы жок адамдар Кыргызстандын жарандыгын алуу үчүн арыз берсе болот. Ал үчүн акыркы 5 жылдын ичинде Кыргызстанда туруктуу жашашы керек. Ата-энесинин бири Кыргызстандын жараны болсо, Кыргыз СССРинде төрөлүп, мурдагы СССРдин жарандыгын алгандар Кыргызстандын жарандыгын жөнөкөйлөтүлгөн тартипте ала алат. Буга чейин президент Садыр Жапаровдун жарандыкка кабыл алуу жөнүндө 2022 жылы чыгарган жарлыктарынын негизинде Орусиянын ондогон таанымал атка минерлери менен ири ишкерлери Кыргызстандын жарандыгын алганы талкуу жараткан. Токтосун Шамбетов, Бектур Стамкулов, Азаттык.